Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр, туугандар! Сатууга бүгүн мына ушул карагер тай чыгат, Абакандан келген. Ай, жаныбар, эми 1 жаш болот экен, туугандар. Так, тайдын төрт бутак, жеп ичкендери жакшы, ден соолуктары таза, бою дагы чоң экен. Азыр боюн да сурайлычы. Марсель, тайдын бою канча чыгат, өлчөдүңбү? 47. 1,47 сантиметр экен. Карагер түстө. Казыктары, буттары, туяктары баардыгы таза, жеп ичкендери буюрса жооп экен, туугандар. Сору жактары. Дареги аксыда, туугандар. Ушундай чоң тай издегендер болсо, көрөсүңөр. Жаныбар, субагай тай экен да, чуркай турган тай болот. Буттары баягындай жүндүү эмес экен, жеңил тай болот. Сору жактары баардыгы жакшы. Жаныбар, тайдын туруштары да бөлөк экен. Баасы канча эле, Марсель? 1850 доллар экен, туугандар, тайдын баасы. Баасы нукту бар, туугандар. 1850 доллар болду, туугандар. Кулактарын карагыла. Дареги Аксы району, туугандар. Номерлерди алдына жазабыз. Кыргызстан жеткизүү бар. Тай эми жаңы түлөп баштаптыр да. Бир сыйра жүнүн төгүп, жүндөр түшсө, аябай сынына чыгат, туугандар, тайлар. Машалла, жакшы экен.